66, почти 67 квадрат метр болгон, эки бөлмөлүү, өтө жакшы район, Ахунбаева, Көк Жарга ориентир алсаңыздар болот. Көк Жар районунан квартира сатууга чыкты. 91 500 доллар койду. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Кирип туруп эле жашаш керек, документтери таза, оформление га даяр. Үйгө баруу үчүн Алматинка көчөсү, өйдө тарабы Ахунбаева. Мына, достор, Алматинка көчөсү менен келе жатып эле Көк Жар көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, мына, сатылып аткан үй ушул жакта көрүнүп турат. Ылдый жагын ала турган болсок, Горькийдагы, Медеровадагы, бери жагы ушундай болуп калат. Мына, туугандар, өзүнчө ход, бул жерде закрытый двор, балдар ойногон жер, тыптынч, автоунаа үчүн кенен стоянкалар. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, тогуз кабаттуу этаждын тогузунчу этажында жайгашкан, лифт дагы каралган. Мына, бериш потолоктору бийик, туугандар. Мына, сол тарапка өтө турган болсок, полдор ламинат чекчейген, кенен болгон кухня орун алган, кухня мебелдердин баардыгы бар. Мына, бул жака кенен автоунааны коюуга, ошол эле балдарыңыздар эс алууга дагы место бар. Теплый пол каралган кухняда, ошол эле санузелде жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, гардеробный да каралган, достор. Түз сол тарапка өтө турган болсок, уктоочу бөлмө ата энелер үчүн, тигини арка менен бөлүнгөн, кондиционер дагы бар. Үйдүн ичинде баардык шарттар түзүлгөн: душ, жуунуучу бөлмө, туалет. Мына, туугандар, түз өтө турган болсок, мына, жаркыраган, кенен болгон бул жагында дагы конок бөлмөсү. Конок бөлмөнүн да балкону кеңейтилген, кондиционер бар. Мына, бул жактан Алматинка көчөсү көрүнүп турат, Көк Жар көчөсү, балдар ойногон жай, ошол эле Ахунбаева менен Алматинкадагы мечит дагы мына түздөн бул жактан көрүнүп турат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 556 22 55 46 номерлерине. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, эки бөлмөлүү квартира издеп жүргөн досуңуздар менен бөлүшүп, Көк Жардан бир адамдын ийгилигине, жакшылыгына себепкер болуңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.